Сооротуучу Кудай. 7-август. Алданбагыла, Кудай шылдың болбойт. Анткени адам эмнени сепсе, ошону орот. Себеби өзүнүн күнөөкөр табиятына сепкен адам күнөөкөр табиятынан чирий турган нерсени алат. Ал эми рухка сепкен адам рухтан түбөлүк өмүрдү алат. Жакшылык кылып жатып кейибейли. Анткени алсырап калбасак, өз учурунда жыйнап алабыз. Бул Кудайдын сөзүндөгү осуят. Ооба, эгер адамдар күнөөкөр табиятына себе берсе, чирий турган нерсени оруп алат. Бирок андан ары окусак, эгерде биз рухка сепсек, Кудайдын рухунан сепкенибиздин жемишин алабыз. Үрөн жакшы жерге түшсө, ал сөзсүз өз жемишин алып келет. Кээ бир үрөн өсүп чыгыш үчүн аз убакыт талап кылса, кээ бирлерине көбүрөөк убакыт керек. Бирок ал акыры өсүп чыгат. Андан ары мындай деп жазылган: жакшылык кылып жатып кейибейли. Анткени алсырап калбасак, өз учурунда жыйнап алабыз. Убакыт барда жакшылык иштерин кылууга жетишип калалы. Ошондо өз учуру келгенде рухтан эң сонун жемиштерди жыйнап алабыз.